Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Амансыздарбы, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар! Бүгүн Малик Саяпкердин аттары, туугандар, сатууга чыгып атат. Ноокаттын Төлө Сайыр аймагында бүгүнкү чыгарылышта ушул аттарды, достор, сиздер менен биргеликте көрөбүз, бири бирден чыгарып, Малик аканын бул көк аттын толук маалыматын айтып, бааларын дагы өтө сонун кылып коет экен. Ушул көккүлүктүн азыр толук маалыматын силерге айтып берели. Малик ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кээ Жакшысызбы? Жакшысыңбы, тынчсыңбы? Сиз, бака, иштериңиз болуп атабы? Өзү, Кудайга шүгүр. Саяпкер тандаган аттар чыгат экен бүгүн, ака. Бүгүн аттар чыгарабыз, Кудай кааласа. Мына ушудан баштай берели, көктөн, ака, бир бирден чыгарып, маалыматын бир жакшы кылып айтып бербейсизби, ака? Маалыматы бул Орлов. Орловец. Орлов. Жаныбар, моюндары керилген. Келген. Жашы жазга 7 жаш. Мына жазга 7 болду. Төрт асыйда турат. 4 жашта турат. Өзү Россиядан келген экен да анда, а? Жаштан келген. Ноокатка келгенине канча болду, ака? Ноокатка келгениге бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Сындуу ат экен. Бир жылдан бери кандай өнөөлөрү чыгып, Өнөөлөрү зор. Улактарга чабылып неме болуп атабы? Улактар эм гарантия мунуку. Бир досумдуку. Бир ол досум улак эм сабайт. Анча бир салып коет. Өзү кетип калат. Сезон маалда келет, анча салып коет. Кетет. Бирок ат кирип чыгышы жакшы, а? Чыгышы зор. Уверенный, Кудай кааласа. Өзүңүз чапкансызбы? Өзүм чаппадым. А, чаппадыңыз. Жок. Бирок көрүп эле жүрөсүз. Көрүп жүрөм, а. Чуркаштары жакшы экен аттын. Жакшы. О, пастан бери кое берчи да, кара. О, жактан бир кое беринчи ылдыйдан. Ылдыйдан бер. Орловец. Бою канча чыгат, ака? Бою 67, 68 чыгат. 67, 68. Мына, туугандар, 67, 68 бою бар экен. Бирок аттын чуркаштары жеңил экен бирок. Жеңил. Азыр Бир кое берчи. кое бер, эл көрсүнчү гана. Ташашам жайда. Кое бер, канчалап. Ооздору жумшак. Ооздору жумшак. Кайман аты эмне деген көк ат, ака, бул? Кайман аты Ахиллес мунук. Ахиллес. Мына, туугандар, Ахиллестин азыр жанынан Шонда көрөлү. турупту, шонда турупту. Былтыр келген болсо, ака, улакка салыныптыр. Улакка Үйүнү салынды. Кандай болду? Үйүн бирок билбедим. Үйүнү билбедиңиз. Үйүн билбедим. Эми Россияда жүргөндө бул үйүндү көрсө керек, а? Көрсө керек бирок. Тарбияны ал жактан алып келдиби же биякта келип дагы бердиңиздерби? Э, оякта ham алынган, биякта ham берилген тарбиясы. Биякта дагы берилди. Ооба. Ат жоош экен. Ат жоош. Баягы туяктарын байлап атканда баарын карап турдук, туугандар. Ден соолугуна жооп бересиз. Ден соолугу жакшы. Жеп ичиши законный. Сын сыпаты ham жакшы. Сын сыпаты да жакшы экен, Ахиллес. Ака, бастырыңызчы нарыкка. Бастырып, буроолорун көрсөтүп, эки жакка буруп көрүңүзчү. О, нажаракта бар. Нарарактан, а. Мына жаныбар. Үйүргө коюлуп, колун алса, достор, сынды сынды Орлов кулундар. Кудай кааласа, Алар аласыздар. ham зор болду. Паскайда. Кетиштери тегиз экен, а? Кетиштери тегиз. Кайыш пайыш ондай өнөрү жок. Жаман кылыктары жокпу, ака? Жок, жаман кылыктары жок. Мына, туугандар, Малика, бир чаптырып коелу, а? Бир чаптырып, анан баасын айтып бересизби бунун, ака? Баасын айтабызбы? Шашпаң, а, кое бериң. Кайыр. А, жаныбар, Орлов. Ака, быйыл ошондо өтө кыйналып чабылбадыбы бул? Жок, кыйналып чабады. Бир така улактарга салынып, 5-6 марта салынды така улактарга. Өзү суутту жакшы эле бергенби? Суут жакшы, а. Сууту жакшы, а? Суут жакшы. Мына, Орловский ат издегендерге Ахиллес чыкты, туугандар. Ноокатта турат. Ноокаттын аты мындай такага туруштары кандай, баа бердиңиз, ака? Такага туруштары эми жакшы. Мыналар бүтүн замыр мына гелада болгон немелер, ана мыктар немелер, ана. А, мыналарбы, а? Аналар, наргылар. О, досум ончончо гелага салып турат. Аяк минет да, кыскасы, бир кол минген. Мына, достор, таза ат экен да. Таза ат. Ат таза экен. Ахиллес. Үстүн бир көрбөйсүз коюңчу, ака. Тээп иштебейт, а? Жок, тээп өнөрү жок. Аркасы. Арка жагында. Үстүндө жоору жокпу? Жок, жок, жок. Баасын канча деп атасыз, ака, баасын? Э, баасын эм Жакын кылып коем, жакын кылып коем. Канча дейсиз? 4000 деп койдум. 4000 доллар, а? Мына, туугандар, 4000 долларга баасын баалап койдук. Орловский ат издегендер көрүп, сураңыздар. Баасы 4000ден дагы түшүп берилет. Кимге жаккан болсо. Кайсы номерге чалып байланышат, ака? 27 менен. 227 менен. 72 72 75. 72 72 75, а? Ооба. Өзүңүздүн номериңиз коюлат экен. Ооба. Сооданы кыласызбы, ака? Кудай кааласа. Кудай кааласа, а? Мына таза ат Ахиллес чыкты, туугандар. Жонимден айт. Айт. Кайрадан Малек экенин аты, достор. Чыкты, чакан, өзү тез, баасы дагы жөндүү коюла турган болот. Маалымат менен өзүмөз. Мына, достор, көк бойканын азыр маалыматын сиздерге беребиз. Баасын айтып коебуз, туугандар, өзүңүздөр бир атты сындап, маалыматын угалы, толук мүнөздөмөсүн сурайлы. Малек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, тынчсызбы? Тезек, Кудай. Кезектеги атты чыгарат экенбиз эми, а? Кудай кааласа. Башында эле чабып баштадыңыз, күлүктүгүн бир көргөзөйүн дедиңиз окшойт. А, ошондой болду. Жаныбардын эми толук мүнөздөмөсүн айтың, ака. Мунун бою Чуркашында сөз жок экен. А, чуркашы зор. Жакшы чуркайт экен. Бою бир 55 чыгып чыкпайт. 55. 55. Таза кыргыз жылкыдан, а? Ошондой. Жашай келсек, жазга 7ге толду. 7ге толду. 7,5 болду. Бул ушундай такшалып, чабылып жүргөн ат Бул немеде замыр. Торпокаям, такаям, малгаям, кошкаям, либо кыска универсал барбы? Универсал, а? Универсал. Жаш балаям. Бир алы машинаңды берип туруп, бир барып келет, буну ушунда. Оңшолуп алып кете берет. Ошондой. Торпокко деле жарайт. Торпокаям жарайт. 5-5ке жарайт. 5-5ке. Чакан нерсе. Экинчи кылып иштетсе да болот. Экинчи иштетсе ham болот. Үстүлөрү ham тола бунук. Мында кичине болгону бул жапалдаш. Жапалдаш. Алды аркасы күчтүү. Сындыгын көрүңүздөр. Чуркашына жакшы экен. Тарбиясы кандай экен? Тарбиясы Тарбиясы ham жакшы. Жакшы тарбияланганбы? Тарбиясы ham жакшы. Ат өзү каяктыкы болгон? Ат Бишкектик. Бишкектики. Ошол жакта чабылган. Ошол жакта чабылган, ошол жактан келген. Баягында лейлек улактарды көргөн. Ошол жакта көргөн. Бир такым улактар да? Бир такым. Чакан барбы, жокпу? Үйрү коюшкан. Үйрү дагы бар. Үйрү дагы бар. Үйрү ham бар бунук. Буту колу соо. Буту колу таза. Тазабы? Буту колу таза. Бастырып көрүнчү, баскан басып көрөлү. Мына, достор. Бойка экен да бул, а? Бойка кличкасы. Бойка. Аттын турушун көрүңүздөр. Ага, Чапсаң барбы, жокпу? А? Минустары. Минус жагы жок. Минус жагы жок. Минус жагы ошо кичине да бою. Аю кичине бою. Бойду гана неме десең. Бою гана неме. Эми бул өзүнө жараша ишкылат. Улактары бар да. Улактары бар, а. Баягындай кичине аттан чыгат. Күчтүүлөрү чыгат го өзү. Ошондой. Бирок муну Дамкрат экен да, Дамкрат, да, дамкрат. Мүнөзү кандай экен, ака? Мүнөзү ham жакшы. Жакшыбы? Жаңағыдай тээп чиктеш, үркүш деген өнөрлөр жок. Андайлары жок. Жок. Жетелесең кетет. Аха. Үстүлөрү жакшы мунуку, мына. Үстү катта аттын үстү дейбиз, Амирбек. Үстү? Үстү чоң аттын үстү. Гектар бирок. Үстү жакшы суут, жакшы эле чабылган окшойт да мында. А, бул жакшы чабылган. Баасын ток этер жерин айтып койгон да, ака. Буну ham жөн деп коем, баасын 3000 деп коем. 3000 доллар деп коесуң? 3000 деп коем. Бүгүн акция кылабыз. Акция. Замирбек, бүгүн акция кылабыз бүгүн, Кудай кааласа. Буну дагы бир кое берип коесуң да, ака. А? Боло, кое коем. Бир кое бериңчи. Озушак эле өзү. А, жаныбар мына. Ушу тизгинди кое бергенде эле ат кетет экен. Камчы, камчы колдонбой атат. А, түзүк, ака. 3000 доллар экен да? 3000 доллар. А, болду, ака. Мына аттын турган турпаты ушу. Үйрү бар, улагы бар, универсал ат 3000 долларга коюлду. Номерди ооз эки айтып коюң бир. 27 менен. 72 72 75. 72 72 75 номерине чалып байланыша берет, ака. Кудай кааласа. Катталуучулар, бүгүн сындуу кара кашка Малек акадан кийинки кезектеги атынын маалыматын, достор, айтабыз. Ноокаттын Төлөс айыл аймагында өз бүгүнкү чыгарылыш ушул кара кашка аттын, чоң аттын мүнөздөмөсү болот. Анда айтып баштайлы. Малек ака, кезектеги атты чыгарайлы, ака. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, айтып баштасаңыз, бул кара кашка сындуу атыңыздын теги, аттын толук маалыматы кандай, ака? Бунун ойдолокто айтууга болот атыңыз. Бул туруп калды да бул. Сал экен бир айдан туруп калды. Бул таги Жалал Абадтан келген. Таги Жалал Абад. Жазга 7 жаш, 8 жаш жазга. А, 8 жаш. Жазга 8 жаш. 5 асый болот. 5 асый. 5 асый. Боюга келсек, бою бир 67, 68 чыгат. 67, 68. 67, 68 чыгып барат бою. Кыргыз жылкыдан бака? Кыргыз жылкыдан да беришти мага, ошентип алып келдим. Мунуку эми улактар тамай. Ошол жакта досторум ишеничтүү ат дегенден алып келдим муну. Алып келип, бир эки марта салдык. Мунуку эми жакшы эле. Тобу жакшы эле экен, ака? Тобу жакшы эле. Тобу жакшы. Анда ишенип айта аласыз да, а? Ишенип айта аласың. Ошондо ал жактан келгенден бери кандай, бир эки чабылып турабы, ошондо эмне болду? Ал жактан келгенден бери эки марта чабылды. Эки үч жолу чабылды. Анан үйдө аттар менен кол тийбей туруп калды. Улам. Азыр саал экен, бир айдан бери турат. Немесине караганда зардасы жакшы окшойт. Зардасы да жакшы эле. Ай. Токтоң, токтоң, ака. Ай. Жеген жемдери, жеп ичкендери баары жакшы. Жеп ичкендер жакшы. Буту колу соо, таза. Кол таза. Колдор таза. Эми кандай, чабап чаппайбызбы, ошону айтыңызчы. Бул туруп калып карасаң, пөкөлөт. Күн абыста кара иштен уруп атышыны. Туруп калды. Анан аттарга эми банда пытырап күйүп кетип баратат. Анда чаппай эле бир туяктарынын тазалыгын көрөлү. Туяктары таза. Күлүктүгү жакшыбы? Күлүктүгү жакшы. Жакшы уркайт, а? Ушу эгерин кашаа текени кайрасаң, ошо өзү тартат. Шабылдан. Бою башы баары жайында экен. Туягынын тазалыгын сиздерге көрсөтөйүн, достор. Аттын үстү кандай, ака, үстү? Аттын үстүнөн бир көрсөтүп коелук. Тарбиясы жакшы келген, а? Тарбиясы жакшы. Аттын үстү. Мүнөзү жоош мүнөзбү? Мүнөзү жоош мүнөз. Бирок ал көп неме мине албайт, жаш балдарчы сал орсураак. Өзү кайжанда айтып турат. Ал бир эки жака окуган балдар ончо мине албайт. Баш каттыгыраак. Акырын бастырыңызчы. Мына. Болгону болгондой Алик айтып койду. Аттын эми баасын канча дедиңиз, ака? Самирбек, жаңы айттым го, буну да бүгүн аттарды жакшы айтабыз. Мындан ценасын жөнүнө коем. Акция кылып атат экенсиз. Акция кылып атам. Сага бир жерде азыр чыгып калды, ошону бүтүш керек болуп атат. Бунун суммасын эми 3000 деп коем. 3000 деп коем. $3000. Үйүрү барбы? Үйүрүн бирок билбей атам мунун үйүрүн. Бирок кулакты жапырып такиринде үйүрү барбы дейм да. Нет, бирок үйүрүн билбедим, немеге жакшы баратат. Топко. Эми топко сабалык, бирок жеңил топко жылоодо барып атат. $3000 экен да? $3000. Жакшы экен. Номерди айтып коюң. 27 менен. 72 72 75. 72 72 75 мына, достор. Кайманат не деген бунун? Карагер. Карагер. Мына, достор, кийинки атты тартып баштайлы. Малейкадан аттын турушун сурап, туугандар, сиздерге маалыматты бере берейин. Малейка, бул атыңыз чоң экен, ака? Аттын чоң экен. Бул аттын чоң. Жаныбар. Породасы дагы бөлөк породадан. Англичан бул. Англичанбы? Бою 70тен ашабы, кандай? Бою 73кө барат. 73кө барат. 70 келсе барсын, 70 ашып чыгат өзүчү. 70и бар дең, а? 70и бар. Таза гарантия. Таза гарантиясы. Бул өзү келген аттарданбы, ака? Бул Замирбек, бул өзү катта суммага келген өзү негизи. Катта суммага келгенде анан колдон колго өтүп мага бир кеп калды да буламчы. Бул өзү бир байдын аты болгон. А, байдын аты болгон. Ооба. Кыргызстанга качан келгени белгилүүбү? Бунун келгенине 2 ай болуп калды. Кыргызстанга келген. Кыргызстанга келген. Чабылдыбы, чабылбадыбы, ака? Бирок чабылды, чабылбады билбедим, бирок муну Бишкекте балдар айтышты, чабылды деп айтышты, чабылды деп. Бирок көзүм менен көрбөдүм. Көзүм менен көрбөдүңүз. Англичан. Англичан. Кайманаты не деген? Кайманаты Лондон. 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 Бул ат эми англичан дегенде эми баягына гүлүктү элестетебиз го. Сондай. Бул чуркаганда кандай, немеси жакшы чуркайбы экен? Баштары эми жакшы экен, азыр бир пастан өтө кое берсинчи, а? Пастан кое берели, а? Паста. Жашы канча болду? Жашы мына 10го толду. 10го. Онда 10 жаш. Үйүрү бар окшойт анда, ака. Үйүрү бар. Бул ушу чаганда чакта үйдө жүргөн да. Амай. Жаныбардын ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугу жакшы. Таза. Таза ден соолугу. Пасыраттан, пасыраттан, пасыраттан. Пасыраттан кое бериң эле, ака, пасыраттан. О, ылдый эле бара бериң. Буроолору. Буроолору жакшы, оңго солго буроолору жакшы. Ал жагы жайында. Каяр камчыга бер. Лондонду чуркаталычы. Ташаш жайды бирок. Каяр? Ылдыйга барынчы. Ылдыйга бир коёчу, ылдыйга. Камчыла! Ха, кеп койсо. Кепка дагы кетти. Тарт! Чарак битесиң энди. Каяра ырдыга? Ташашайды бирок Замир. Чарчабайт бирокчу. Дыханиялар баары. Кайнала зор. Мына, туугандар. Атты суутуш керек экен да, ака, а? Жанынан көрөлү эми, достор. Тору кашка. Кайманаты Лондон деген англичан жылкысы. Мына туяк буттарын силерге жакындан алайын. Дыханиясын угузайын. Мурдун тешиктерин караңыз. Өзү таноолор эми, в общем, чоң. Бир эки круг кыла берди азыр. Чоң ат экен бул. Чоң ат. Эки жака буруп көрүңүчү, ака. Бияка. Нарага бар энди. Уруулору деле жакшы экен, а? Малека, англичандын баасын канча десем, айтыңчы, ака? Англичандын баасыны буну эми бирок жакын айтамын. Буну 6000 дейм. 6000 доллар дедиңиз, а? Ооба. Үйүргө коюп кулун алса деле, кийинки жылга даярдап чапса деле, а? Азыр ат ырааза күчүдө ушул моменттечи, дагы бир 5 жыл, 5 жылда ойнойт да, Кудай кааласа. 10 жаш болсо ошондо 7 асы экен да, а? 6 жаш болобу? 6-7 асы экен да, кыргыз эсеп мененчи. Бул эми жоош эле болуш керек болот. Бул жоош бул. А? Жоош. Мингизип атканда. Жаш баланы мингизе берет. Жетелегенде. Жетелегенге жоош. Балдарын сугарып карай берет да. А? Жаш бала мине берет. Туяктарында айыбы жок, ака. Туяктарда айып жок. Аттын жеген ичкенден айып таппайт. Жок. Тээп иштебейт. Жок, ондай өнөр жок. Үстүн көрсөтүп коюң, ака. Мына, англичан. Достор, бир неме болуп коеюн. Болду, ака. Номерди айтып койсоңуз. 27 менен. 72, 72, 75. Достор, 6000 долларга бааланды. Аттар ноокатта турат, достор, Малияканын үйүндө. Кимге жаккан болсо, туура келген болсо чалып сурайсыздар. Малияканын базарына береке берсин. Соодаңыз болсун, ака. Ооба, сага да рахмат.